Баштыктын туу чокусуна жеткен бул кыздардын ичкендигин аныктаган тийиштүү документтер толтурулган соң, Ак Бура милиция бөлүмүнө алып жөнөштү. Жолдо бара жатып, өз ара сүйлөшүп, милициялар менен биздин чыгармачылык топтун мүчөлөрүнө да тийишип көрүштү. Камерачы жаман жакшы бала экен да, дос. Жаман жакшы. Сизди кучактап берем. Массаж кылып бербейинби сизге? Может, камера тартып алып, желкеңиз салып калгандыр да. Ты кто такой? Давай иди хуя деп камерада ошол кадр болот деди, ошол жерде Ютубка тартышыбыз керек. Эгер ушундай видео чыгып калса, кээ бирки адамдар лайк басып, таратып жиберишет. Турмушка чыкканда биз ичебиз деп. Базар жок, мен бүгүн ичтим, базар жок. Мен бир аз мас болуп тургандырмын, базар жок, мен айтам. Менин кадимки досум Манара, Аяшым, буларчы 5 жыл сүйлөшкөн достор, мен экөөбүз сүйүшүп мен катыштымын да. Кимдир бирөө муктаж болуп, төшөктө оор оору менен күрөшүп жатса, "Э" деп кол шилтеп өткөрүп салышат. Кембагал деп сиз эмнени түшүнөсүз? Сураныч, кыйын болбосо, комментарийге пикириңизди жазыңыз. Бирок келиңиз, мен аныгыраак кылып түшүндүрүп берсем. Арабызда ушундай адамдар бар: кечинде бир түрдүү тамак кылынса, "Э да, ушул тамак" деп көчөдөн тамактанып келет. Астагфируллах деңиз. Сиз бир түрдүү тамак үчүн шүгүрчүлүк кылбай жаткан учуруңузда кимдир бирөө жашоо үчүн күрөшүп жатканын билесизби? Өзгөн районунун Куршап айылынын жашоочусунун уулу кыймылдабай, башында тромб менен оор оору менен күрөшүп жаткандыгы үчүн үй саламын же машина аламын же той өткөрөм деген максатта эмес, апам үчүн, бир туугандарым үчүн, сураныч, менин жашашым үчүн эхсан кылыңыздар деп суранса, эмне кылмаксыз? Сиз ушул видеону көрдүңүзбү? Анда бул сизге бейпайда эмес. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, ушул баланын операциясы үчүн эхсан кылыңыз жана акыретиңиз үчүн сооп алып коюңуз. Эч эле мүмкүнчүлүк болбой жатса, ушул видеого лайк басып, комментарийге дуба кылып жазып коюңуз же ушул видеону жакшы инсандарга поделиться кылсаңыз, иншалла, ошондо да соопко каласыз.